Бразилиянын Сан-Паулу штатына кирген Арарас айылы. Чакан айылда 600гө чукул адам жашайт. Картада Арарас деген ат менен таанымал болгон аймакты жергиликтүүлөр вампирлердин айылы деп атап алышкан. Жашоо шарты татаал болгон аймакта жылына саналуу гана күндөрү жаан жабаса, башка маалда бул аймакта кургакчылык өкүм сүрөт. Арарас жаратылыш шарты өзгөчө болгон саваннанын так чордонунда жайгашкан. Арарас айылы болгону бир нече гана көчөдөн турат. Айылда чиркөө жана 100дөн ашуун эски үйлөр бар. 200 жылдан ашуун убакыт бою бул айылга башка аймактардан адамдар келишкен эмес. Айылдын тургундарын башка аймактардын эли жараткандын каарына калгандар деп кооптонушкан. Себеби бул айылда төрөлгөндөрдүн дээрлик басымдуу бөлүгү вампир атка конушкан. Жергиликтүү эл көптөгөн убакыт бою жабык жашоого аргасыз болушкан. Күндүзү айылдын көчөлөрү бош. Билбегендер бул айылда эч ким жашабайт деген ойго келишет. Анткени күндүн нуру айылдын тургундары үчүн өтө кооптуу. Бош көчөлөр, жабык терезе жана эшиктер. Айылдын жашоочулары кечки саат 5тен таңкы 7ге чейин гана сыртка чыгышат. Башка мезгилде көчөдөн бир дагы адамды көрүү мүмкүн эмес. Арарастын тургундарынын көпчүлүгү медицина аягына чейин изилденип бүтө элек генетикалык оору менен жабыркашат. Бул адамдын аты Жуан. Анын ата-энеси, 3 тууганы жана жубайы оорудан улам каза болушкан. Үй бүлөмдөн мен гана жалгыз калдым. Жакындарымдын бардыгын күндүн нуру өлтүрүп тынды дейт Жуан. Күнөстүү Бразилиянын Арарас айылынын тургундарына чындыгында күндүн нуру өтө коркунучтуу. Тургундар чак түштө эч качан көчөгө чыгышпайт. Күндүн табы солгундай баштаганда гана эшикке чыгып, үстү жабык чатырлардын алдында сейилдешет. Бир караганда дени сак көрүнгөн адамдар менен жакындан тааныша келгенде гана ар биринде оорунун белгилери бар экендигин байкаса болот. Бетинде жара сыяктуу көзгө урунган жаракаттар, бинт менен оролгон кол жана буттарында ачык жаралары бар. Айылда оорудан өзгөчө запкы жегендерди гана көрсө болот. Бул адамдын аты Даиди. Күндүн нуру Даидинин алгач мурдун, кийин оң көзүн болуп отуруп, бетинин жарымын кадимкидей эле күйгүзүп жиберген. Ал азыр пластиктен жасалган бет кап менен гана көчөгө чыга алат. Даидинин оор тагдырына эрте же кечпи душар болорун билген ар бир айылдын тургуну оор үшкүрүп гана тим болушат. Анткени айыл тургундарынын көбүндө медицинада ксеродерма деп аталган тукум кууган илдет аныкталган. Баш кийим, колгап жана жабык кийимдер гана адамдарды күндөн коргойт. Жабык кийимсиз бул адамдардын денелерин күндүн нуру кадимкидей күйгүзүп, атүгүл эритип да жиберет. Күндүн нуру биз үчүн өтө кооптуу. Чатыр алдында көлөкөлөп күндөн коргонсок дагы биздин ден соолугубузга залалын тийгизе берет. Ошол себептен биз ар дайым жабык кийинип, жогорку фактору бар күндөн коргоочу каражаттарды, бет майларды колдонобуз. Бул каражаттарсыз бизге күндүн нуру алдына 1 секундка дагы чыгууга болбойт. Биз үчүн күндүзгү жашоо эч мүмкүн эмес. Айыл тургундары оорунун негизги себеби күндүн нуру экендигин аз убакыттан бери эле билишкен. Тагыраагы мындан 9 жыл мурда илдеттин негизги себеби күндүн нуру экендиги далилденген. Биз мурда ооруну күндүн нуру чакырарын билген эмеспиз. Бардыгыбыз тең жараткандын каары менен ушул илдетке кабылдык деген ойдо болгонбуз. Ар бир адамда оору ар кандай ылдамдык менен өөрчүйт. Алгач териде сепкил пайда болуп, барган сайын тактар коюланып, жаралар пайда боло баштайт. Эң акыркы этапта дарт теринин залал шишигине алып келет. Даиди 27 жашка чыкканда андан оорунун алгачкы белгилери байкалган. Залалдуу шишик менен күрөшкөн Даиди 50дөн ашуун операция жасатканга мажбур болгон. Эгерде ооруну күндүн нуру чакырарын билгенимде, жаштайымдан күндүн ачуу нурунан коргонуп өзүмдү сактай билет элем. Тилекке каршы илдеттин негизги себебин билген эмесмин деген Даиди терең үшкүрүп капаланат. Оорум өөрчүп кеткенге чейин мен үй бүлө куруп жетиштим. Бул менин жубайым, аты Симония. Биз бирге 14 жыл жашап, 2 кыздуу болдук. Кийин 2 жолго түштүк. Кыздарым шаарда турушат. Дем алыш күндөрү келип кетишет. Башка мезгилде Facebook аркылуу сүйлөшөбүз дейт Даиди.
Арарастын тургундары үй бүлөлөрүн багуу үчүн ден соолуктарын тобокелге салып, жабык кийим кийип алып, талааларга чыкканга мажбур. Алар кургакчылыкка карабастан жер айдап, эгин себип, ысык аптапта иштешет. Даити дагы башкалар сыяктуу эле көр тирилик менен алек. Ал сүт алып, анын сапатын текшерет. Ар бир 2 күндө сүт заводдон келген уна ал чогулткан сүттү алып кетет. Даити сыяктуу оор оорулуулар мамлекеттен аз өлчөмдө болсо дагы жөлөк пул алышат. Ал акча албетте дары-дармектен ашпайт. Бул Карлос, анын үй бүлөсү дагы оор илдетке кабылган. Менин 2 тууганым илдеттен каза болушту. Бул оору адамдын жанын кейитип, катуу кыйнайт, дейт Карлос. Арарастын элин жабыркаткан илдет пигменттик сиродерма деп аталат. Дарт адамдан адамга жукпайт, бирок буга карабастан тургундар айылдын чегинен чыгып шаарга барганда башкалар алардын дартын жугуштуу деп кабыл алып, алыстан обочолонушат. Бизге албетте бул оор тиет. Бирок көнүп деле бүттүк, эч кимге таарынбайбыз, дешет тургундар. Медициналык жардам алуу үчүн Арарастын айрым тургундары ири шаарларга көчүп барышат. Бирок ал жакта дагы жашоолору оорлошот. Ооруну билбегендер жугуп калат деп, алар менен баарлашууга барышпайт. 66 жаштагы Жуан де Силва жана анын 71 жаштагы бир тууганы Ауридес мындан көп жыл мурда Каяния шаарына көчүп кетишкен. Жаш кезибизде илдеттин айынан көп сапкы тарттык. Окуу жайда билим алуу биз үчүн оор сыноого айланган. Бирге окуган балдар ар дайым басынтып, көңүлүбүздү оортушчу эле. Кийин жумушка орношуу дагы татаал болду. Басмырлоо жана коомдун кабыл албоосунан улам депрессияга кабылган учурлар көп болгонун айткан Жуан жашагысы келбей, өмүрүнө бир нече ирет кол салган. Арарастан көчүп кеткендердин көпчүлүгү жашоолорун жаңы барактан баштап коомдо өз ордуларын тапкылары келет. Бул гардилердин үй бүлөсү. Жубайлар Арараста төрөлүп, бирге өсүшкөн. Бирок сыродарма жубайынан гана аныкталган. Биз ар дайым ыңгайсыз абалдарга кабылабыз. Адамдар бизден чоочулап алыстан өтүшөт. Айрымдар бизди таң калуу менен карап, оорулар экен деп шыбырангандарын угабыз. Конокко баргандан дагы тартынган учурлар көп болот, дешет жубайлар. Гардилердин бир уулу бар. Тилекке каршы ал дагы сыродарма менен жабыркайт. Илдетке көнүп калганбыз деген Рожео кандай оор тагдыр аны күтүп турганын билсе дагы сыртынан кайгысын көрсөткүсү келбейт. Ал дарыгерлердин сунуштарын угуп, азыртадан баштап күндүн нурунан коргонуп жашайт. Арараста кичинекей балдар көп. Ата-энелери аларды күндөн колдорунан келишинче коргошот. Балдарына жаштайынан оору тууралуу айтып, күндөн коргоону канчалык деңгээлде маанилүү экендигин түшүндүрүшөт. Бул баланын аты Барак Обама. Генетикалык тест аркылуу сыродерма бул жеткинчектен дагы аныкталды. Мен оорунун канчалык оор экендигин билемин. Ойногону чыгарда сөзсүз түрдө күндөн коргонуп, бет май сүйкөнөм. Эшикке көп чыкпаганга аракет кылам, дейт ал. Бирок балдардын бардыгы Обамада эмес. Шоктонгон бөбөктөр күндүн залалын унутта калтырып, коюнга алаксып кетишет. Андыктан ата-энелер ар дайым аларды көзөмөлдөп турганга аргасыз болушат. Азыр балдар футбол ойногонго даярданып жатышат. Энелер балдарына жабык кийимдерин кийгизип, оруп, чулгап, бет майды денелеринин ачык жерлерине коюу кылып сүйкөшүүдө. Бул балдар балалыктын таттуу доорун сүрүп, чаң ызгытып чуркап, таң эртеден кечке чейин көчөлөрдө ойногулары келет. Бирок ойлогон ойду кыйнаган турмуш жеңет демекчи, балдар чектелүү убакытка гана сыртка чыга алышат. Тургундар жергиликтүү бийликке кайрылып, алар үчүн аз болсо дагы жагымдуу шарттарды түзүүгө аракет жасашат. Бул айымдын аты Глейси. Ал тургундарга ар тараптуу колдоо көрсөтүп, бийликке далай ирет кайрылган. Ал чакан ассоциация негиздеп, сыродермага кабылгандарды колдоп келет. Биздин айылда балдар үчүн ойногонго күндөн коргогон чатыр менен жабылган аянтчалар жок. Же болбосо түнкүсүн ойной алгыдай жарыктар дагы коюлган эмес. Облус жана аймак башчыларына көп жолу кайрылдык, бирок 10 жылдан бери жыйынтык чыккан жок. Бул стадион биздин балдарга туура келбейт, дейт Глейси. Кечки мал көчөлөр жанданып, тургундар сыртка атайы коргонуучу каражаттарсыз эле чыга башташат. Айылдыктардын кечки жашоосунан улам Арарас вампирлердин айылы деп аталып калган.
Түнкү жашоо бул тургундар үчүн коопсуз. Кечкисин чогулган эл жашоонун кызыгын ошондо гана сезишет. Өзгөчө дем алыш күндөрү айылдыктар өздөрүнө майрамдык маанай тартуулашат. Биз кысара дырма менен ооругандардын бардыгына бирдей жардам көрсөтүп келебиз. Эң негизгиси күндөн коргонуу каражаттар жана дармектер менен камсыздаганга аракет жасайбыз. Маселен, күндөн коргогон сапаттуу бет майларды алып келебиз. Бир айда орточо эсеп менен бир адам 7-8 түтүк бет май колдонот. Бир гана бет майга айылдыктар бир айда $10,000 коротушат. Каражат Испаниядан атайы буйртма менен алынат. Ал эми дармектерге $25,000 кетет. Бул акчанын бир бөлүгүн бийлик бюджеттик каражаттан бөлөт, дейт Глейси. Глейсинин уулунан дагы тукум кууган илдет аныкталган. Ошол кезде бул оору тууралуу маалымат өтө аз болгондуктан дарыгерлер уулунун дартын так аныктай албай көпкө кыйналышкан. Глейси интернеттен өз алдынча маалымат издеп, акыры кысара дырма деген диагноз коюлган. Тагдырдын оор сыноосуна сынбаган Глейси уулунун илдетине даба издеп, ага окшош бейтаптар менен баарлашып, кийин жардам берүүгө өткөн. Окумуштуулардын айтымында тукум кууган кысара дырма жакын туугандар арасында баш кошуп үй бүлө кургандан келип чыгат. Алардан генетикалык мутациясы бар оорлуу балдар төрөлөт. Менин дагы жолдошум менен тууганчылык байланышым бар экенин кийин билдим. Биз 4-чү атадан барып биригет экенбиз. Биздин көйгөй ушундан улам келип чыккан, деген Глейси дарыгерлер аларга кысара дырма менен жабыркагандарга баш кошуп үйлөнбөгө чакырганын айтты. Ооба, биздин балдарыбыз үчүн бул чоң сыноо. Менин уулум Алисан азыр 15 жашта. Ал оорусу тууралуу алгач билгенде өмүрүнө кол салгысы келди. Аны мен үйгө жалгыз калтыруудан корком. Ар дайым жанында болом, же өзүм менен бирге алып жүрөм. Азыр абалы дурус болгону менен коркунуч мени ар дайым ээрчип жүрөт, деген Глейси 17-чи кабаттагы батирин сатып, 1-чи кабатка көчүү чечимин кабыл алды. Уулум келечекте дарыгер болгусу келет. Ал үчүн бардык аракеттерди жумшайм, дейт Глейси. Алисанга моралдык колдоо көрсөтүү үчүн Даити конокко ага тезден келип турат. Ал жаш жигитти жубатып, жакшы окуяларды айтып берет. Эл арасында вампиризм, медицинада кысара дырма деп аталган оордар тууралуу азыр көптөгөн изилдөөлөр жүргүзүлө баштады. Балким жакынкы жылдары бул илдетке каршы натыйжалуу дары-дармектер иштелип чыгат. Ал эми ага чейин кысара дырмага чалдыккан ар-арас эли күндөн коргонуп, адаттагыдай түнкү жашоолорун улантууга аргасыз.